Сапар Исаковга кымбат унаа берген Көлбаевдин тобунан делген балбан кармалды. 2020 жылы экс-премьер-министр Сапар Исаковга кымбат баалуу сооттолгон автоунаа берген деп белгилүү балбан Мурат Романов кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык Романов мыйзамдагы ооруга тыккан Камчы Көлбаевдин кылмыштуу жол, рекет, обуз алуу, ишкерлерден обуз алап алуу, баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүү менен алынган мүлкүн өзүнүн атына каттатып, кийин айрым саясатчыларга өткөрүп бергени аныкталды. 2020 жылдын октябрь айында Романов 2015 жылы чыгарылган сооттолгон Mercedes-Benz S600 автоунаасын экс-премьер-министр Сапар Исаковга абактан чыккандан кийин өткөрүп берген. Андан соң 2020 жылдын 5 октябрында Сапар Исаков айрым саясатчылар менен биргеликте бул унааны алатуу аянтында массалык башаламандык уюштуруу аракетинде колдонгон деп айтылат маалыматта. Мурат Романов грек-рим күрөшү боюнча Азиядан бир нече ирет байге алган Рио Олимпиадасынын катышуучусу. Булак Спутник Кежи.